Кыргыз Республикасынын Коопсуздук Кеңешинин катчысы Марат Иманкулов Нью-Дели шаарында өткөрүлгөн Индия Борбор-Азия форматындагы улуттук коопсуздук кеңешчилери коопсуздук кеңештеринин катчыларынын жолугушуусуна катышты. Ал Борбордук Азия жана Индия мамлекеттеринин ортосунда аймактык коопсуздукту камсыз кылуу жаатында, ошондой эле эл аралык терроризмдин, экстремизмдин жана банги аткезчилигинин өзгөчө Афганистандын аймагынан келип чыккан чырч атактарга жана коркунучтарга каршы турууда жалпы кызыкчылык бар экенин баса белгиледи. Борбордук Азия мамлекеттери Индия сыяктуу эле терроризмди чек арасы жок коркунуч катары көрүшөт.